Сен эмнеге келип атасың мага? Сен мени эмнеге тартып атасың? Каяктан тартып турмун? Похуй. Эмне съемка болуп атты эле? Ну, мен өзүм иштерим боюнча келдим да. Жок, эми ошо, эми өзүңдүн ишиңди түшүнүп атасың. Эмнеге сөгүнүп атасың? Сен тартып атканың. Сен эмнеге келип сөгүнүп атасың мага? Тартып атканың үчүн сөгүнүп атам. А эмнеге сөгүнөсүң? Сөгүнбөй эмне, мен сага сөккөндө киммин? Мен сага адамча айтып атам. Мен журналистмин. Мен өзүм ишим боюнча келдим. Ана четте капталда турган кишилерди ушинтип видеого тартып. Жок, мен сени тарт. Бирдеке кылып атабыз. Жок, мен сени тарткан жокмун. Тартып аткан турбайсыңбы? Айтпай алда. Жок, сен эмнеге коркуп атасың? Галереяңан менин видеом чыгып калса эмне болот анан? Ну. Өзүң нарындыксыңбы? Жок, нарындыкмын эмесмин, мен өзүм ишим да, чынбы? Мен өзүм ишим боюнча келдим, мен тартам. Сен уруксат алган боюнча, сен уруксат алган боюнчачы. Эгер сен жөнүндө. Мындай кылалы. Жок, мындай кылалы, кой. Вопрос мындай, о. Алдыгы видеоңду өчүрө тур, брат. Жок, мен өчүрө албайм. Ачык. Хорошо. Айта бергиле. О, хорошо. Айта бергиле. Мен Намыс экен, атым. Намыс. Мындай Намыс, эмне боюнча келдиң бул? Эмне маселе боюнча келдиң? Эмнеге сөгүндүң? Сен телефонду жерге чаап, каалаганыңды кылып коюп алат экенсиң чындыгында, чынбы? Колуңан келет экен. Давайте 103кө чалыңыздар. Давайте, чалып, пожалуйста, чалып коюңуздар. Кимге? 103кө чалып коюңуздар, келиңиздер, мыйзам түрүндө сүйлөшөлү. Мен журналистмин. Мен журналистмин. Бул жака келдим, бул жака сөгүнүп өзүм мына видеодо баардык нерсе тартылды, чынбы? Сен эмнеге келип атасың мага? Сен мени эмнеге тартып атасың? Каяктан тартып турмун? Похуй.